өлкө аймагына аткезчилик менен алынып келген наркы эки миллион төрт жүз миң сомго бааланган товар кармалды бул тууралуу бажы кызматынан кабарлашты баткен бажысынын кызматкерлери тарабынан кыргыз жаранынын башкаруусундагы унаада чектеш мамлекеттен мыйзамсыз ташылып келе жаткан мандарин жана спорт кийимдери табылган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып материалдар тергөөгө караштуулугу боюнча өткөрүлүп берилди